Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 26-октябрь 2025-жыл, аптанын бүгүн дем алыш күнү, базар күнү. Сааттын жебеси эртең мененки 10. Бүгүнкү дем алыш күнүндөгү Ноокаттагы курстарды бир мен силерге тааныштырып коеюн. Билесиздер, бүгүн Ноокатта бир эле банк иштейт дем алыш күнү. Ошол банк бул баарыңыздар билген Доскредо банк. Бул банкта сатып алуусу боюнча айтсак, доллар 87,30, евро 100 сом 80 тыйын, ал эми рубль болсо 1,070 тыйын экен. Ушундай курстарды билип турам десеңиздер, биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Мына базар жазуудан чыкканда эле оң колдогу валютчиктерде, акча алмаштыруучу жерде рубльдин абалы 1,075 тыйын экен, доллар 87,30, евро болсо бул жакта, билесиздер, жок. Акча алмаштыруучу жерлерди көрүп турасыздар, 5 тыйынга жогору. Эгерде базар күнү рубль алам десеңиздер, обменниктерден, акча алмаштыруучу жерден алсаңыздар болот. Мынакей, бул жерде дагы так ошондой эле 1,075 тыйын. Урматтуу туугандар, каналыбызга сөзсүз түрдө катталганды унутпаңыздар. Ушундай сиздерге валюта курс баалары жетип барып турат. Уведомленияны, коңгуроочуну басканды унутпаңыздар.